Атпайсыңбы, айланайын, момун мусулман? Өзүң да байланып туруп атасың, анан бирөөлөрдү кошо байлап атасың да. Өстүргөн жоксуң да сенчи. Куран бул эмне? Кудайды гана мактоо. Курандын кыргызчасы ааламдан берилген. Өтө так, түшүнүктүү. Кудай жөнүндө мен айтыр, ушу окуп берейин кыргызча Куранды. Динге кыргыз кайсы убакта байланып атат? Жаназа окуурда молдо чакырыш керек, нике кыярда молдо чакырыш керек, Куран окуурда, окутаарда молдо чакырыш керек. Муну кыргызча эле оку, молдосу жок эле. Молдодо эч энергия жок. Себеби пенде менен периштени элестет. Периште сыпат кыргыз пендеге корбу? Пендеге зарбы? Айтчы, мен могу молдодон бата алып, ишим оңолду деп айтчы. Коркуткан жери жаназа окубай коем дейт да. Жаназа, ушу сөзүңдүн өзүндө чындык жок. Себеби жан асманга чыгып кеткен. Ушуну эсиңен чыгарба. Жан азаны сен өзүң түшүнбөй атасың. Аза кыргызча, бул арабча да сөз эмес. Жан аза, аза күтүү бар го кыргызда. Аны кыргыз 2 күн боз үйгө сөөктү коюп, оң тарап, сол тарап кылып, 2 күн аны жоктоп койду, аза күтүп койду. Кошогун кошуп койду. Кыргыздын кошогу, эненин кошогу кош дүйнөнүн белгиси. Кош дүйнөнү билгендиктен кыргыз кошок кошот. Кош дүйнөнү билбеген улут анан алып барып, анан ошол замат көмүп коет. Жан менен тан ажырасын деп берилет. Жан менен тан коштошсун деп берилет. Бул кошоктун түрү көп кыры. Мына кыргызча эле Кураныңды оку. Кудай, кыргызча Куранды окуп берейин. Кудай, Теңир, ааламды, адамзатты, табиятты башкаруучу улуу күч. Жоктон бар кылуучу, бардан жок кылуучу, жан алып, жан салуучу, жан дүйнөнү өстүрүүчү, мына табигый илимдер менен өстүрүүчү. Өспөсөң өлтүрүүчү, кечиримдүү, кереметтүү, колдоочу, коргоочу, эки көзгө көрүнбөгөн көк мейкин сөлөкөт, чексиз кудурет. Мына Куран. Омиен. Ушул окулган Курандын сообу же энергиясы баланча баланчанын арбагына багышталсын. Дене досу өлдү, жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торпо болсун. Жанына, рухуна Жаратканым бийик дүйнөдөн орун берсин. Жалган дүйнөдө, пендечиликте жамандашып алса, жаман сүйлөп алса, жаңылып калса, жан дүйнөнүн жардылыгынан жаңылып калса деп, Жаратканым өзү кечирсин. Омин. Болду. Жаназа ушунун ичинде, азасын күттүң сен. Өкүрдү, келди, алып барып топурагын жайып кой. Болду. Палянтип эле анан ага пул берип, пулга иштеп алган буларчы, ошон үчүн бийлик бергиси келбей атат. Бийлигин сактап калгысы келет.